7. sınıf Ant İçmebi en iyi sporcularımızın ödül törenine hoş geldiniz. Sporcuların giyin içerisinde zuna turgan jayı, jalkısından alganda bu kompleks, azır kubunda Kırgızstan'daki en jakşı, en mıhtı jogorku bağda tatıttu, el aralık bağdağı spor kompleks bolu esептелет. Центр ийинин докторлору сөзсүз түрдө мезин болгонго чейин аракет кылып окуу жагынан тагы кемчиликтер болот. Эми аягына чейин окуп билим алып келечекте биздин университеттин жереги ар дайым эң жогорку деңгээлде сиздин колуңузда болсун. Кудай силерге чындан соңук берсин, иштериңизде ийгилик болсун. Бардык дене тарбия спорт жогорку мектебинин жамаатына Кудайдан чоң бакыт, албан-албан ийгилик ачык асман каалайм. Силер мугалим болосуңар, тренер машыктыруучу болосуңар. Силер барагардан окумуштуу болушуңар. Ant içerim.